Сызды, кандайсың, укам? Мына, сенде группа көп го, мына видеону ошо группаларыңа таштап койсоң, жакшы болмок. Көпчүлүгү Россияда соттолгон балдар, кыздардын ата энелери Кыргызстанга которуу бекер экенин билишпейт экен. Кечээден бери көптөгөн ата энелер кайрылып атат. Кээ бир адвокат, юрист, жада калса переводчиктер Кыргызстанга которуу 300 000ден 10 000 долларга чейин деп атат экен. Анын баардыгы жалган, туура эмес. Бул процесс бир жыл убакыт кетет. Былтыр, мына, 2021 сентябрда мен арыз жазган балдардын соту, акыркы соту Россияда болуп, кудай кааласа, этап күтүп атышат. Экөө кетти, калган этап күтүп атат. Буюрса, алар дагы мына сентябрга чейин кетип калышат. Эгерде кимде кимдин балдарысы же кызы Россияда соттолуп, Кыргызстанга которгонун айла таппай аткан болсо, кантип которулат, ал которулгандагы акча деп аткан болсо, ал бекер. Аллах ыраазычылыгы үчүн мен баардык арызын жазып, өзүм УФСИНге, Минюстка тапшырып, контролдоп берем. Айтып кой, ошол мага кайрылышсын. Телефон номерим 8 903 211 27 42. Мен көбүнчө соттолуп калам же болбосо тергөөдө болуп калам, ошол убакта телефонумду көтөрө албай калышым мүмкүн. Просто жазып коюшса, мен обязательно ишим бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө жооп беремин.